Коррупцияга каршы күрөш жалпы элдик мүнөзгө ээ болуш керек, урматтуу мекендештерим. Уурулар байлыгында маң чыркап жүрмөк тургай, коомдун жек көрүүсүн сезип, арабызда баса албай турган чөйрөнү түзүү керек. Бизнесмен өз эмгеги менен байыса, ал мактанып жүрүш керек. Мен өз эмгегим менен бизнес кылып, мынандай үй салдым, мындай машина менен жүрөм деп. А уурдук кылган, бюджетке зыян келтирип, бюджеттен уурдагандар, алар арабызда жүрүүдөн коркуш керек. Ушундай биз коом түзүшүбүз керек. Мамлекеттин, элдин рызкысын уурдагандар эртедир кечтир элдин рызкысын баары бир кайтарат. Жана мен айттым, мамлекетти кургузун деп, эртеби кечпи баары кайтарат. Өкмөт менин сунушу менен мына атайын эсеп ачты. Бул эсепке Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети, Башкы прокуратура, Ички иштер министрлиги, экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызмат коррупцияга каршы күрөштүн жүрүшүндө өндүргөн акчаны которо башташат.